Аты жөнүм Момунбаев Кубанычбек Бакаридинович, ошол Тамаша айылынын тургуну боломун. Биз бул «Койка менин айылым» долбоору менен мына 2019-жылдан бери иштеп келе жатабыз. Бул ушул «Менин айылым» долбоорунун буга чыгымды биринчи ушул поливной суу, суга суу боюнча кылганбыз. Бизге КОЙКА тарабынан 25 000 доллар, ошол 2019-жылы 1 742 000 сом акча болот. А бирок биздин кылган ошол суга суубуздун проектиси 2,5 миллион төгөрөгүндөгү. Азыр бул мына сарай, бул мен азыр суга суу тууралуу айтып атам да. Энди мына сарай тууралуу, бул мына бул биздин сарайыбыз экинчи проект болуп эсептелет ушул суга суудан кийинки. Булардын, КОЙКАнын өзүнүн талабы болгон, что биринчи проектке ушул экинчи проекттин байланышы болушу керек деген негиздечи. Ошонун негизинде анан биз, мисалы, өзүбүз мына Тамаша айылы көтөрмө айыл өкмөтүнүн мындай тоолуу аймакта жайгаштырылган негизинде, анан биз ушул мал чарбачылыгы, себеп дегенде биздин айылдарда жылдан жылга ушул баягы мал жандыктар өтө майдаланып, баягыдай базарга барсак, сыпаты жагынан карап, анан арзан сурагандай адамдарда ушундай мүмкүнчүлүктөр негизинен ошол эл менен чогулушуп, анан ушул сандан сапатка өтөлү деген максатта, бул жакшы баягы ала тоо породаларын ушул жерге алып келип, ушул Тамаша жеринде аргындаштырып, ушул Тамашанын мына тоо аймакка, таштуу, биздин энди тоолуу аймакка киребиз да, ошонун себебинен ушул жерге ыңгайлаштырылган малдардын породасын жүргүзөбүз деген максатыбыз бар да. Эми анан мындай породаны биз чыгарабыз дегенден дагы алысмын, себеп дегенде бул жерден аргындатыш керек, жерсиниш керек 3-4 жылдын аралыгындачы. Болду. Мен Кыргыз Республикасы Министрлер Кабинетине караштуу Мамлекеттик кызмат жана жергиликтүү жалдынча башкаруу иштери боюнча мамлекеттик агенттигинин Баткен облусундагы кызматкери Абсалам Абдыраимов. Бул КОЙКА эл аралык кызматташтык уюму менен биз 2018-жылы ГАМСИМА болуп турган учурда ноябрь айында эки тараптуу меморандум түзүлүп, Кыргыз Республикасынын менен Түштүк Корея Республикасынын ортосундагы келишим негизинде меморандум түзүлгөн. Ушул меморандум негизинде биздин Кыргыз Республикасы боюнча 30 айыл пилоттук айыл катары кирип, анын ичинен 12 айылыбыз Баткен облусунун аймагында. Ошол 12 айылдын бирөөсү мына бүгүн сиздер менен келип ачылышын өткөрүп аткан Тамаша айылынын өнүктүрүү фондунун жасаган иштери боюнча бүгүн кабар алдык, алардын ачылышына катышып атабыз. Булар биринчи этапта 2019-жылдын жыйынтыгы боюнча суга суу маселеси буларда көйгөй болуп келген. Ошо таза суу, суга сууну булар ошо Тамашага 2 километрге жакын труба жаткырып, сууну алып келип киргизишкен. Экинчи этабыбыз мына 21-жылы аяктады, аягында бүтүп, мына 22-жылы ачылышын кылып атабыз. Бул Тамаша айылындагы мал сарай куруу. Бул мал сарайда бир гана багуу эмес, багып, андан тышкары бул жерде уруктандыруу, майда малдарды жуу, кыркуу дегендей бир топ комплекс кылып, булар ошону бүтүрүштү. Бүгүн биз ошол КОЙКА эл аралык кызматташтык уюмунун «Менин айылым» долбоорунун жетекчилери менен мистер Линин катышуусунда бүгүн ушул бүткөн объектти бүгүн ачык аземиге келип катышып отурабыз. Бул жерде, албетте, эң чоң аракет, салым, бул элдин салымы болду. Себеби долбоордун негизги максаты дагы ошол долбоорго кирген айылдардагы жашаган элдин ынтымагын бекемдөө. Мен Табалды Ибраимбек Исмаилович, көтөрмө айыл өкмөтүнүн башчысы. Бүгүн биздин айыл өкмөттө, анын ичинен Тамаша айылында бир жакшы жөрөлгө болуп атат. Себеби 2019-жылы башталган Корея Республикасы менен биргеликтеги ушу КОЙКА долбоору, «Менин айылым» деген долбоордун алкагында эки долбоор ачылыш ишке ашырылды. Ошонун экинчиси бүгүн ачылышы болуп турат да. Эми бул долбоор биринчиси Тамаша айылында суга суу маселеси кыйын болгон, ушул суга сууду маселесин чечүү үчүн ушул долбоорду ишке ашырылды. Бул мурда арыктан келген болсо, азыр ушу 3 километрге жакын жерден труба менен тартып суу алып келди да айылдын ичиге. Бул да эл үчүн жакшы иш чара болду. Андан сырткары экинчиси ошол мына аркабызда турган мал чарбасын өнүктүрүү боюнча долбоор ишке ашып, мунун алкагында ошол 29 000 доллардын өлчөмүндөгү. Грант тартылып, Корея Республикасынын элинин атынан бизге, Кыргызстанга, ушул Көтөрмө айыл өкмөт Тамаш айылындагы ушул участкага мал чарбасын өнүктүрүүчү чоң комплекс курулду. Биякта биз бордоп семиртирүүгө шарттар бар, анан сырткары сүт багытында малдарды өнүктүрүү үчүн шарт бар, жасалма жол менен куудуруу, малдын санын сапатка өтүү максатында. Анан сырткары ошол ветеринарларга айрым шарттар түзүлдү. Мунун үчүн комплекстин ичинде ушулар камтылган да. Эмне дейсиз, ушул долбоор ишке ашып, бүгүнкү күндө ачылыш азия менен болуп отурат. Корея элине чоң ыраазычылык билдиребиз, анын ичинен ошол мистер Ли баштаган жамаатка чоң ыраазычылык. Ошол элдин атынан жана жеке өзүмдүн атынан чоң иштерине ийгиликтер болсун. Ошол келечекте дагы ошол элдин жыргалчылыгы үчүн болуп аткан долбоорлорго жакындан жардам көрсөтүп, биз алар менен байланышып, ошо элге дагы бир кандай шарттар түзөбүз деген ишеничтемин. Okay, I will just start again. So my name is Woo Lee. I'm participating. Менин атым Ли Уйонг. Мен ошо Корея менен Кыргызстан ортосунда долбоордо иштейм. Долбоордун аты «Койка менин айылым» долбоору. Биз ошо Кыргызстанда 30 айылда иштейбиз: 12 айыл Баткенден, 15 айыл Ош облусунан жана үч айыл Чүй облусунан. Анан биз азыр ушул маалга чейин Кыргызстан боюнча 60 долбоор бүтүрдүк, 60 объект курдук. Анан азыр дагы тогуз объектти куруусунун үстүндө иштеп жатабыз. So 12 villages in Batken. Баткен облусунан биздин долбоордо 12 айыл катышып жатат. Анан ошо 12 айылдын ичинде биз айыл чарбага, сууга, мал чарбачылыкка жана билим берүү тармагында долбоорлорду аткардык. Мисалы, теплицаларды курдук. 30 айылдын ичинде, эми билесиздер, республикада 2200дөн ашык айыл бар да. 2200 айылдан ушу КОЙКА долбооруга болгон 30 эле айыл кирди. 30 айылдын үчөөү Чүй областында, 15и Ош областында, 12 айыл Баткен областынан кирген да. Ошол 12 айылдын Баткен область бүткөн объекттердин ичинде эң алгачкылардан болуп сиздер открытие кылып, бүтүрүп, бизди чакырып атасыздар да. Бул дагы силерге биздин ошо Тамашанын элинин бир мындай ынтымагы бар экенин белгиси болуп атат. Демек, жамаат, Тамашанын эли көңүл кош эмес экен бир бүтүп аткан объектке. Значит, ушуну келечегин алар ар бири түшүнөт экен, ар бири билет экен деген биз ойдо болуп атабыз. Ошон үчүн дагы кийинки мезгилдерде кийин келе турган долбоорлорду биз дагы тартышка аракет кылабыз. Себеби сиздер муну далилдедиңиздер да. Кудай кааласа. Бул биздин Кыргыз Республикасынын борбордук телевидениясынан беш жолу берилди. It was showed five times in the television. Ушулардын тажрыйбасыны башка жамааттары дагы көрсүн. Ушундай кылып, демек, жамаат өзүгө өзү бир шарт түзүп алса болот деген максат. Show to other villages, to other rural people, so that can finish this kind of projects unity. Мына бир топ айыл өкмөт башчылары айыл башчыларын алып келип көрүп да кетишти ошо. That's the other local governments, they came here to see the stories. Yes. Анда ошо сиздерге, мистер Ли, рахмат. Эми мындан ары ошол 12 объект бүткөн болсо Баткен облусунда, ошол объекттердин келечекте иштеп кетишиге көзөмөл жүргүзүп, ошолорго көмөктөшүп, жардам беришти биздин ГАМСУМА агенттик токтотпойт. Мындан ары дагы көзөмөлдөйбүз, жардам беребиз деген максат. So he also says that the agency will monitor, will support on the further exploitation of those facilities in Batken. Рахмат, анда куттуктоо куттуу болсун сарайыңыздар. Эмне дейт, майлуу сүттүү болсун. Ушу сиздердин келечекте муундарыбыз үчүн бир жакшы кызмат кылып, ушул жерден бир каражат түшүп, ошо тамаша өнүктүрүү фондуга киреше алып келе турган бир ак жолтой имарат болсун. Бул биринчиден мистер Лиге чоң рахмат, элиңизге рахмат айтып, баарыңыз биздин Кыргызстандын жерибизден. Бул өзү негизи өкмөттүн максаты, элдин максаты сандан сапатка өтө турган маал келди. Анан сөздөн ишке өтө турган маал келди. Бул объект, КОЙКО объекти, мына мал кайсы порода, Ала Тоо жерге жайгаштыруу, тоолуу таштуу жер, мына немеде башка породада сыйырлар баса албайт, эмчеги ооруп калышы мүмкүн. Олар неме, эмчеги чоң уйлар. Бизге Ала Тоо, ангуст, ошого окшогон уйларды коюшубуз керек. Тяньшань жок, бизге районизированный деп өзү министрден неме чыгарып берди. Ала Тоо, ангуст, герефорд деген породаларды. Шветан бизге боло берет, боло берет. Шветан биздин Ала Тоодун эле өзү эле. Ошого шартка байланыштуу ошого неме бурушубуз керек. Анан иштешибиз керек да, балдарга шарт беришибиз керек, түзүшүбүз керек. Анан бу жерде единственный проблема эле азот болуп атат. Азот болсо, мына мусаларды алып келип, азотту берип. Урук менде бар, мисалы үчүн, машинемде жүрөт урук, жүздөгөн, миңдеген урук бар, кыса болот, только иштеш керек. Ошол эле немеңизде кулуу болсун, менде сөз эле жок. Кезекте ушул келип, биздин тамашанын тургундарга келип такалды да. Бул мына биздин тургундар, мына Тамаша айылынын тургундары, өзүңүздөр көрүңүздөр, биз ушул бир эл экенбиз, бир журт экенбиз, ар кандай гана иштерди, ушундай иштерди аркалай турган экенибизди биз өз далилдеп көрсөттүк. Себеп дегенде, мына биринчи проектте, мына экинчи проектте өзүңүздөр көрсөтүп турасыздар. Сиздерге терең ыраазычылык. Эгерде ушул элдер болбогондо, бул проекттерди канча каражат менен дагы каржылаган болсо, буну элдин уюшуму болбосо, мындай иштерди жүзөгө ашырыш өтө кыйын болот деп айтып кетемин. Ошон үчүн мен сиздерге дагы өзүмдүн терең ыраазычылыгымды билдиремин. Себеп дегенде, мына өзүңүздөр көрүп, мына Абсалам акабыз айтып өтүп кетти. Эми дагы ушундай долбоорлор, проекттер келет дегенде биз кызмат кылгандарды дагы баса белгилешибиз керек сөзсүз түрдө. Анан эми келип ушул жерде жашым мындай болду деп карабай, келип аракет кылып, жардам берип, ушул нерсени аягына чыгарып отурат. Ошол көтөрмө айланма тамаша айылын суу атуу менен камсыздоо биринчи долбоор. Экинчи долбоор ушул комплекстин бүтүшүндө жигердүү иш аракет кылып, ушул активдүү катышкандыгы үчүн Каримов Муса сыйланат. Nereye karab? Өзү ветврач эми. Ветврач. Бул ишти алып кеткенге дагы эми буюрса жардам берет. Сиздин колуңуздан. Кыйла демилге берип койдуңар, энди биздин ичинде кеп тартат эми. Так, ушундай эле анда грамота менен Мурзалиев Камчыбек сыйланат. Ол кебет берип коесуз да. Так, ушундай эле грамота менен Пакиров Эсенали сыйланат. Ошол эми ошол кызматыңыздан ыраазы болуңуздар. Бул эми кубанычтуу нерсе. Силерге чоң рахмат. Бул эми акыр аяк эмес. Буюрса дагы аракет кыла. Анан кийин мына киребиз. Онан чыгып анан буга кирели. Не дедиңиз? Ошол аке. Бул мынау немеси кандай болот өзү? Качкандар барбы? Биз мындай болгон эмеспиз дагы, билбейбиз да. 2 метр. Кана, керек. Бер жагын. Бер жагын эме болду. Чонтогго салат. Чонтогго салат. Бер жагын. Мына жүрөбүз. Керек. Ала суу келет. Бар болот. Суу бар. Онда ачып текшерип болот. Ана маслада. Ачылды, улап буздар. Сууду чыгарып, улап коёт. Ол жерде кайта беребиз. Жагы Не болса, бул мынау суу келесі дагы бул башка, мынау суудан келгенден кийин бул мынау уланат да. Бул отдельно. Сүрөт алып коюңа мага бизге. Бул жак ошо мумайлап туруп, колумду жууп, анан душевой эме кылып келет. Ошо иштеген да. Мына ушул тандырда иштеген адам. Бул неме? Печать. Кечеси бөлөрөм келет да. Бул проекттерге катылган адамдарга гана берилет. Иштеген. Буну списокто кылдык, эми тарката беребиз эми. Бүгүн болсо бүгүн, эртең болсо эртең. Коюп коюпсуңар, э? Бар жок койдук да, эми ошол баардык бир болсун дагы, условия болсун, что адам иштей турган болуш керек.